Эки уул тогуз кыздын атасы 83 жаштагы карыя Төлөгөн Бейшеев быйыл Ишеналы Арабаев атындагы мамлекеттик университетте аспирантураны аяктап жатат. Ошону менен бирге филология илиминин кандидаттык диссертациясын жактоого белсенип турган учуру. Бүгүн анын диссертациясы жактоонун алдындагы талкууга коюлду. Ким макул, ким каршы? Төлөгөн Бейшеев педагогика адистигиндеги студенттердин кебин байытууда сөздүктөр менен иштөө деген темада диссертация жактап жатат. Ал карыдымды отуруп калбай, бузулган балдар менен атаандашы окуп жатканын убагында илим менен алектенүүгө шарты болбогону менен түшүндүрдү. Мүмкүнчүлүгүм болгон жок. Себеби мен айылда үйлөлүү киши болуп калгам. Карган чоң менен бар болчу. Себеби мен атам 1940-жылы атым экен согушка кетип дайынсыз жок болгон. Апам болсо 1949-жылы каза болуп калган. Андан кийин эки бир тууганым каза болду. Ошону менен бир үйдө жалгыз бала болгондуктан карыган кишини таштап кете алган эмесмин. Илим алсам дегенде эки көзү төрт болгон Төлөгөн карыя балдарын үйлөп жайлап, кыздарын күйөөгө узатып, кийин Бишкектеги балдарын колуна келген. Пенсияга чыгып, колу жолу бошогондон кийин 32 жыл мугалим болуп иштеп жүргөндө чогулткан эмгегин көтөрүп алып, Арабаев университетине келген. Анан агышы менен сүйлөшсөм, кайра даярдап, редакторлоп берди, чыгаралы десек, болбой калышты. Жок, чыгарууга болбойт экен деп. Андай болсо бул иши сунуш кылды. Сиз изденүүчү болуп окубайсызбы? Андан кийин бул илимий ишиңизди өркүндөтпөйсүзбү? Бүгүн Төлөгөн Бейшеевдин диссертациясын жактоо алдындагы талкуусуна келген небереси Үмүт Аябышева таятасы жаш кезинен билим дегенде ак эткенин так этип, аларды да билим алууга үндөп келгенин айтат. Кичинекей чагымда мисалы мектептен келгенде атам ага жардам берип койгулачы, могул кандай болот десем, ал китеп текчесинен болгон китептерди алып келип генин түшүндүрчү да. Мисалы 2-3-4 класс болсом, ал чоңдордун эле китептерин алып келип, мына момундай болот деп ийне жибине чейин окуп даярдатып, калемди момундай кармайт, муну минтип айтат деп. Билим алууга эч качан кеч эмес деген Төлөгөн карыя жаш курагына карабастан университетте дагы үлгүлүү окуган. Эмгектерин чыгарам, басмадан чыгарат элем деп келди эле, анан илимий иш жазып калды, илимий ишке киришип калды. Кадимкидей эле жаштар менен бирге эле аспирантурада окуду, кандидаттык минимумдарды тапшырды, курстарга барып катышты. Кадимкидей эле курстарга барып катышты. Анан ошо илимий ишин бүтүрдү. Өзү келип педагогикалык эксперимент методу менен мен сабак өтүп атканда келип студенттер менен маектешип, баарлашып ушу темасын педагогикалык экспериментти дагы өзү жүргүзүп атты. Бир саатка жуук созулган Төлөгөн Бейшеевдин жактоо алдындагы талкуусу ийгиликтүү аяктады. Талкуу жүргүзгөн Ишеналы Арабаев атындагы университеттин окумуштуулар курамы анын ишин жакшы деп диссертацияны коргоого уруксат берди. Эми Төлөгөн карыя аспирантура менен бирге филология илиминин кандидаты болом деп белсенип турган учуру. Кенжебай Сатканалиев, Бакыт Кошалиев, 5-канал.